Salam Radyosu'nda jaңылыктар. Саламатсыздарбы, ардактуу радио угармандар. 7-сентябрга алынган жаңылыктар түрмөгүн мен Айжа Маламирова таныштырам. Алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк. Мамлекеттик кызматкерлердин орточо маянасы 47 миң сомду түздү. Аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө 100 миң сомдон берилди. Кыргызстандан бир окуу жай эл аралык алдыңкы окуу жайлардын тизмесине кирди. Ооруканада уурулук жасаган жаран кармалды. Эми ушул жаңылыктар менен кененирээк тааныштырабыз. Мамлекеттик кызматкерлердин орточо маянасы 47 миң сомду түздү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы 2022 жылдын 1 августунан тартып 58 миңден ашык бюджеттик тармактын кызматкерлери жогорулатылган маяна ала баштаганын билдирди. Алар мамлекеттик жарандык жана муниципалдык кызматчылар, мамлекеттик мекемелерде иштеген мамлекеттик кызматчылардын категориясына кирбеген кызматкерлер, кенже техникалык кызматкерлер, күч түзүмүнүн штаттан тышкаркы жана жарандык персоналы. Бул максаттарга республикалык бюджеттен 7 миллиард сомдон ашык каражат каралган. Мамлекеттик кызматкердин орточо айлыгы 2021 жылы 22.879 сомдон 2022 жылы 47.953 сомго чейин өстү деп белгиленет маалыматта. Аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө 100 миң сомдон берилди. Бишкек шаарында шаар мэри Эмилбек Абдыкадыров жана эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаевтин катышуусу менен социалдык жардамдын алкагында 64 үй-бүлөгө 100 миң сомдук сертификаттарды тапшыруу аземи өттү. Социалдык жардам алуу укугуна жашаган жери боюнча үй-бүлөгө көмөк жөлөк пулун алуучулар ээ болгон. Катышуучулардын берилген бизнес пландарына ылайык тигүү жабдууларын сатып алууга, соода ишин уюштурууга, кызмат көрсөтүүгө, кондитердик азыктарды даярдоого жана жаңы технологияларды киргизүүгө багытталган. Долбоордун максаты үй-бүлөлөргө турмуштук оор кырдаалда жеңүүсүнө көмөктөшүү, үй-бүлөлөрдүн жашоо деңгээлин жогорулатууга түрткү берүү. Белгилей кетсек, бул долбоор өлкөнүн бардык аймактарында ишке ашууда. Кыргызстандан бир окуу жай эл аралык алдыңкы окуу жайлардын тизмесине кирди. Кыргыз-Түрк Манас университети жогорку окуу жайлардын эл аралык рейтингинин алдыңкы 1000 университеттин тизмесине кирди. Бул тууралуу аталган окуу жайдан кабарлашты. Маалыматка ылайык, университеттин 3 миссиясы аттуу окуу жайлардын эл аралык рейтингине Кыргызстандан бир гана Манас университети кирген. Бул рейтинг 6-нчы ирет аныкталууда. Тизмеге бир жыл мурда 1650 жогорку окуу жай кирсе, быйыл алардын саны 1800 жетти. Рейтингте 103 өлкөнүн университеттеринин билим, илим жана коом менен иштешүүсү бааланган. Манас университети ал тизмеде 935 сапка жайгашкан. Ооруканада уурулук жасаган жаран кармалды. Кызыл Кая шаардык милициясынын экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү боюнча кызматынын кызматкерлери тарабынан ооруканада уурулук кылып жүргөн жаран кармалды. 2022 жылдын 2-сентябрь күнү болжол менен таңкы саат 5:30 чамаларында Кызыл Кая шаардык аймактык ооруканасынын Redmi Note 9 жана iPhone S үлгүсүндөгү уюлдук телефондорду белгисиз атуулдар урдап кеткендиги боюнча милицияга арыз түшкөн. Милиция кызматкерлери тарабынан жүргүзүлгөн акча мүлктөө иштеринин жүрүшүндө кылмышка шектүү катары Кадамжай шаарынын тургуну 2001 жылы туулган жаран кармалып, убактылуу кармоочу жайына киргизилди. 7-сентябрга алынган жаңылыктар түрмөгү менен сиздерди мен Айжа Маламирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.